Баары тең ат үстүндө ойнойт, белдүү, камчылары колдон түшпөйт. Карап отуруп, карап отуруп, айласы кетип, үч баласын чакырып алып: «Балам, сен хан болуп, анан уулуңа бийликти өткөрөрдө менин казынама эмне салат элең?» дегенде, «Мен бир уч топурак салат элем, өз жеримди», — дейт экен. Хан башын ийкейт экен. Экинчи баласына айтып: «Э, уулум, сен эмне салат элең казынага?» десе, «Мен эгин салат элем», — дейт экен. Элдин токчулугу, элдин курсагы бүтүн жашаганы мен үчүн абдан бийик деп. Хан ал уулуна да ыраазы болот экен. Кичи уулуна: «Сен ушул казынага кимди салат элең, бийлигиңди балаң өткөрүп берер?» десе, кичүү баласы айтат экен: «Уулум, элимдин, журтумдун наркы толук жазылган китепти казынага салам», — дегенде, баягы отурган кичи уулунун сөзүнө аябай таң калып, камчысын колунан чыгарып, кичи уулуна берген экен. Эл укумдан тукумга ушул күнгө чейин келип жеткенге чейин өзүнүн наркын сактаган, адат салт, абийир, ар намыс, уят, ушунун баарын сактаган эл эч кимге алдырбайт экен.